Туугандар, биз үчүнчү кабатка көтөрүлдүк. Мына ушул сатылып жаткан батир үчүнчү кабатта экен, двухкомнатный студия. Караңыздар, бул жагы киргенде эле мына ушундай чоң кухнясы бар экен. Сиздер бул жака телевизор көрүп отура турган зона кылып койсоңуздар болот экен. Бул жактан түз кире турган болсок, бул жагында дагы бир комнатасы. Мисалы, эшик коюп койсоңуз, уже бул полноценный бир комната болуп калат. А бул жагына түз кире турган болсок, бул жагы балкон. Двухкомнатный студия болгон үчүн эми квадратура дагы чоң да, 57,5 квадрат метр, чоң. Анан бул жак күн батышты карайт, күн дайыма сиз менен чогуу болот да, карасаңыз. Анан мына ушул материал күндүн өтө баягы жылуулугун кармап турат экен. Кийинки бөлмөсү уже бул залы болуп калат. Караңыздар, мына залы, зал кенен. Бул жакта эле күн батыш тарапты карайт экен. Ремонтун карасаңыздар, кандай сонун болгон, а, четкий кылып ремонт кылып коюптур. Караңыздар, мына айнекти чоңдугун, панорамный виддеги айнек, күн батыш тарапты карайт, юго восток полностью көрүнүп турат бул жактанчы. Юго восток эми билесиздер, студенческий городок, шаардын эң сонун району. Бул жакта таза аба, суу, бассейн, кыскасы, жайында деле өтө сонун эс ала турган жер болуп эсептелинет. Анан мына занавескасы жакшы экен. Мисалы, комната өтө жылуу болуп кетпей атат да, анткени ушул занавеска жылуулукту кармап калат экен. Эми кийинки комната, бул эми комната эмес, санузелдери, ванный комната жана ажатканасы бир жерде экен. Ремонтун дагы жакшы, сонун кылып койгон. Туугандар, сатылып жаткан батир Ош шаарында, юго восток кичи районунда жайгашкан. Строительный компания Капитал Инвест, домдун аты Восток Сити. Туугандар, үчүнчү кабатта, 57,5 квадрат метр, баасы бир квадрат метрин 1230 доллардан деп атат, уступкасы болот. Этажы үчүнчү этаж, вообще сонун этаж да, туугандар. О, бийик эмес да, сизге жага турган этаж деп ойлойм. Туугандар, толук маалымат алуу үчүн биздин описанияга кире бересиздер, описанияда номерлер болот. Байланышка чыгып, келип, батир жаккан болсо, сүйлөшөбүз, баасын келишип, сразу сиздерге өткөрүп беребиз. Туугандар, ушул менен биздин видео презентация аягына жетти. Сиздер менен Жасур риэлтор болду, Бир Ниет командасы. Ассалому алейкум, аман болуңуздар.